Саламатсыңарбы? Менин сүйүктүү жана акылдуу окуучуларым. Азыр алифбе сабагы. Сабагыбызды баштоордон мурда маанайыбызды көтөрүп алалы. Бул күн силер үчүн. Күндөй күлүп жүргүлө. Маанайыбыз көтөрүлдүбү? Эң жакшы. Анда эмесе биз сабакка даярбызбы? Азаматсыңар. Кана эмесе мен силерге ыр саптарын окуп берейин. Гүл экенин көңүлдүн, гүл экенин өмүрдүн, Гүлай эжем айтканда, гүлгө күндөй төгүлдүм. Ушул ыр саптарында эмне жөнүндө сөз болуп жатат? Эң жакшы. Ооба, гүл жөнүндө сөз болуп жатат. Анда бүгүн биз алифбе сабагынан Садыбакасов агайыбыздын гүлдөрдү ким жакшы көрөт деген аңгемесин өтөбүз. Сабагыбыздын максаты аңгеме менен таанышат, мазмунун түшүнүшөт, суроолорго жооп беришет, талкууларга активдүү катышышат, кабыл алуусу, ой жүгүртүүсү, эске тутуусу калыптанат, боорукерликке, өсүмдүктөргө аяр мамиле жасоого тарбияланышат. Келгиле анда өтүлгөн теманы кайталап алалы. Ооба, жаңылмаштарды жаттоо. Эң жакшы. Жаңылмаштын силер үчүн пайдасы барбы? Туура айтасыңар, пайдасы бар. Сөздөрдү так туура айтыш үчүн, тилибизди көнүктүрүш үчүн, сөз байлыгыбызды өстүрүш үчүн. Келгиле анда кунт коюп аңгемени угабыз. Гүлдөрдү ким жакшы көрөт? Мен жакшы көрөм гүлдөрдү, деди асык гүлдөрүнө суу жайып. Сенден мен жакшы көрөм, деди кастай мактанып. Гүлдөрүн жыттагылады, өпкүлөдү. Ошентти да гүлдөрдү тарсылдатып үзө баштады. Мен катып коем. Эртеси караса катып койгон гүлдөрүнүн өңү өчкөн, соолуган. Бул эмнеси? Асык гүлдөрүнө суу сээп жүрүптүр. Гүлдөрү кечээкиден да көп, кызыл тазыл. Гүлдөрү да күлөт, өзү да күлөт. Мен гүлдөрдү жакшы көрөм, үзбөйм, багам. Буга кастайдын ичи күйдү, ыйлады. Гүлдөрү да шүмүрөйдү, соолуп жатты. Кимиси гүлдөрдү жакшы караган? Келгиле, менин сүйүктүү окуучуларым, менин суроолорума жооп издеп көргүлөчү. Балдардын кимиси гүлдөрдү жакшы көрөт? Кастайдын эмнеге ичи күйүп ыйлады? Кастайдын гүлдөрүн үзүп катып койгону туура болдубу? Эмне үчүн? Сен кастайдын ордунда болсоң эмне кылмаксың? Азаматсыңар. Анда эмесе силерге тапшырма. Алифбе китебибиздин 87-беттеги гүлдөрдү ким жакшы көрөт аңгемесин үн кугултуп көркөм окугула. Саламатта калыңыздар.